Алдыңыздарда Бакыян команданын капитаны мырза, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Бакыян командасынын капитаны катары Ибраим уулу Рустам. Биз ошо Талас лигасынын, Ынтымак лигасында ойноп атабыз. Бүгүн экинчи турда ойнодук. Биринчи турда жакшы оюн көрсөткөнбүз. Эми тилекке каршы бир ката соктардан улам 2-1 эсебинде утулууга дуушар болгонбуз. Бул ирет Таластын Поворот командасы менен ойнодук. Кудай буйруса, жеңишке жеттик бүгүн 4-1 эсебинде. А, молодцы, жигиттер, ийгилик каалайбыз. А негизи Ынтымак лига жөнүндө кандай оюңуз, негизи түзүлгөнү тууралуу? Бул эми биринчиден сырт жерде жүргөндүктөн баарыбыз жалгыз гана иштеп келбестен, бул жерде бир четинен ден соолукту чыңдоо иретинде дагы ушул оюндар уюштурулуп, күрөштөр, футболдор, волейболдор, жалпы эле эми сырт жерде жүргөндөн кийин бул жакшы нерсе болуп атат. Ошол Талас Ынтымак лигасын уюштурган жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат силерге дагы, ушинтип келип колдоп ойноп атканыңарга, ийгилик.